İnternet jelesindeki saytlardan alıngan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Бүгүн мен аны Нүрдөлөт Таштанбек айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Бабанов киргизген өзгөртүү боюнча Абылгазиев канча айыппул төлөшү керек? 13-cü mayda Jogorku Kengeştin jıyınında deputatlar Kırgız Respublikası'nın hükümetinin 2019-cü jıldagı işi jönünde Premier Minister'den atçotun uğuştu. Jıyındın jürüşünde hükümet başçı Abılgazıyev dokumentlerinden gerektiği malumat tappay kalıp kokusunan sögünü algan. Belgilei geçsek 2017-ci jıldın fevral ayında prezident koğumduk jaylarda alkogoldık içimdiklerin içip sögünü üçün ayıp pullardı bir kança ese köbeytkön. Административтик кодекстеги өзгөртүүлөрдү жактырган. Сөгүнү үчүн жазаны күчөтүү идеясы Республика Атажурт фракциясынын 3 депутаты Мирлан Жээнчөрөевке, Руслан Казакбаевке жана Өмүрбек Бабановко ошондой эле социал-демократтардын лидери Иса Өмүркуловко таандык. Жаңы мыйзам боюнча коомдук жерлерде сөгүнүп, ар кимди кемсинтип, асылып жана коомдук тартипти бузган адамдарга айыппул 5 эсе көбөйгөн. Мыйзамга ылайык өкмөт башчы коомдук жайда сөгүнүп алгандыгы үчүн 1,5 000 сом айып пул төлөшү керек. Бирок сөгүнгөн сөздөргө кайсы сөздөр кирери так көрсөтүлгөн эмес деп жазат Факты-Чекит.кз сайты. Мектептердеги ысык тамакка делген азык-түлүктөр окуучулардын үй бүлөлөрүнө таратылууда. Билим берүү жана илим министрлиги Мерсика уюму менен биргеликте Кыргызстандагы 440 мектепке пайдаланылбай калган азык-түлүктөрдү башталгыч класстагы окуучулардын үй бүлөлөрүнө таратууда. Мерсика уюму 1-4 класстын окуучуларына ысык тамак берүү программасынын алкагында республикадагы 440 мектепти 4 түрдүү азык-түлүк, буурчак, күрүч, өсүмдүк майы, ун менен камсыздап келет. Жалпы билим берүү уюмдары аралыктан билим берүүгө өткөрүлгөндүгүнө байланыштуу аталган мектептердеги азыктардын калдыгы пайдаланылбай калган. Учурда алар балдары башталгыч класстарда билим алган үй бүлөлөргө бөлүнүп берилип жатат. Буга чейин билим берүү жана илим министрлиги Бириккен Улуттар уюмунун бүткүл дүйнөлүк азык-түлүк программасы менен биргеликте мектептеги тамак ашка мерчемделген 116 тонна байытылган унду башталгыч класстарда билим алган окуучулардын үй бүлөлөрүнө таратып берүүнү баштаган деп жазат Факты-Чекит.кз сайты. Мамлекеттик байланыш агенттигинин жетекчилери камакка алынганы айтылууда. Маалымат технологиялары жана байланыш боюнча мамлекеттик комитетинин алдындагы мамлекеттик байланыш агенттигинин жетекчиси Наталья Чернегубова жана анын орун басары Замирбек Мамбеталиев кызматтан алынып, камакка алынганы тууралуу Репортер-Чекит.кз жазып чыкты. Камакка алынган жетекчилер коррупцияга шектелип жатканы айтылууда. Маалыматты расмий органдар такта беришпей жашырып жатышканы маалым болду. Мамлекеттик байланыш агенттигинин жетекчилери камакка алынгандыгын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети менен башкы прокуратурадагы тастыктаганда четке какканда жок. Белгилей кетсек, Наталья Чернегубова мамлекеттик байланыш агенттигинин жетекчиси болуп, 2019 жылдын октябрь айынын соңунда дайындалган болчу деп жазат Фабула-Чекит.кз сайты. Өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Узарбек Жылкыбаев элди карантинден кийин дагы той ашка ыксыз чыгым болбой, акчаны жашоо шартын жакшыртканга жумшоого чакырды. Бул тууралуу ал брифинг учурунда билдирди. Ошто коронавируска чейин дагы ыксыз чыгымдарды азайтуу боюнча муфтият өкүлдөрү менен жыйындар болуп келген. Мурда Кыргызстанда эле эмес, башка мамлекеттерде да ыксыз обужок чыгымдар көбөйүп кеткен. Азыр карантинге байланыштуу жакшылыктар токтоп, тажия жаназага аз киши туруп калды. Эми карантинден чыктык деп кайра элден көп болуп чогулуу коркунучу болуп жатат. Алдыда айт майрамы келе жатат. Вирусту бир киши бир нече адамга тарата турганын эстен чыгарбай, коопсуздукту ойлойлу. Экинчиден, ошол чыгымдарды жашоо шартыбызды жакшыртууга, балдардын билимине, ден соолукту чыңдоого, өзүбүздү өнүктүрүүгө жумшоого чакырам, деди Оштун жетекчиси. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Камчыбек Ташиев президент, премьер-министр жана спикердин саат канчада жумушка келип жаткандарын айтты.
Пандемия башталгандан бери спорт залдар жабылып, эми күндө эрте менен Тынчтык проспектисинде жөө басам. Күндө эрте менен ушул жолдон президент, премьер-министр жана спикер жумушка ушул жогоруда көрсөткөн тартипте жөнөшөт. Эми бүгүн 2020 жылдын 15 майында булардын жумушка жөнөгөн убактысын так белгиледим. Президент саат 7:15, премьер-министр саат 7:45, спикер саат 8. Эмне үчүн бул экөө президенттен кийин жумушка жөнөшөт? Калк айтса, калп айтпайт дегендей, мамлекеттин жүгүн бир гана президент колунан келишинче аракеттенип тартып жатат деген чын окшойт. Эгер де бул жетекчилер президентти тоготпосо, анда министрлер, башка мамлекеттик кызматкерлер премьер-министрди такыр эле көзгө илбейт экен да. Мына бүгүнкү мамлекетибиздин акыбалы. Эми эртең дагы көрөбүз. Премьер менен спикер өзгөрүлүп, уялып калышар деп жазган саясатчы Камчыбек Ташиев. Карантинде көп ичишкен, наркология борборуна бейтаптар агыла баштады. Өзгөчө кырдаал режими жокко чыгарылгандан кийин республикалык наркология борборуна бейтаптар агыла баштады. Бул тууралуу Кактус медиа жазып чыкты. Мекеменин жетекчилиги билдиргендей, карантин учурунда көпчүлүгү келе алышкан эмес. Тез жардам менен кырдаал чектен чыккан учурларда гана алкоголго уулангандарды алып келишкен. Наркология борборунун директору Татьяна Борисова карантин аяктаганда биз бейтаптардын агылып келүүсүнө даяр болушубуз керек деп ойлогонбуз. Анткени көп адамдар бекерчиликтен көп иче башташкан. Алкоголь сатууга тыюу салынган эмес, биз ойлогондой болду. Азыр бизде 118 киши жатат. Көбү катуу жабыркагандар. Кээде биз аларды дароо эле токсикологияга же реанимацияга өткөрүп берип жатабыз. Оорулар такси менен да тез жардам менен да келип жатышат. Бактыга жараша өлүмгө учураган учурлар болгон жок деп билдирген деп жазат Барс медиа порталы. Депутат Жолдошбаев карантин убагында кредитин төлөй албаган жарандарды сынга алды. Жогорку кеңештин укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитети банктардан кредит алып, бирок учурдагы өзгөчө кырдаалга байланыштуу төлөй албай жаткандардын пайызын жеңилдетип берүү боюнча маселе көтөрүлдү. Депутат Искендер Матраимов, карантинге байланыштуу учурда көптөгөн жарандар ишканалар ишин токтотушкан. Алар эртең кредитти кантип төлөйм деп көйгөйлөрүн айтып чочулап жатышат. Официалдык статистикага таянса, Кыргызстанда 1 миллиондой жарандарда микро жана чакан бизнеске насыя берилген. Өкмөт бул маселеге өз убагында көңүл буруп, төлөмдү жылдырууну сунуштап аракеттерин кылды. Бирок ал сунуштары элдин көйгөйлөрүн жеңилдеткен жок. Отсрочка деп өкмөт айтканда көпчүлүк жарандар карантин маалындагы иштебеген күндөргө процент төлөбөйт экенбиз, кредиттин мөөнөтүн узартты деп ойлошкон. Чындыгында бул жерде банктар насыя төлөмдөрүн жылдырууга убада бергени менен иш жүзүндө анын үстөк процентин кийинки айларга кошуп салат экен деди. Жогорку кеңештин депутаты Камчыбек Жолдошбаев кесиптештеринин демилгесине каршы чыгып, кредит алып төлөй албай жаткандарга жеңилдик берилиши керек дегенди колдобойм. Мисалы, насыя алып той өткөрүп, тойдон көп акча чогултуп алгандар бар. Ошол акчалары менен жаап коюшпайт. Карантин маалында эмес, жакшы мезгилдерде деле төлөбөй соттошкондор толтура деди депутат. Ким Чен Ын кайра жоголду. Түндүк Кореянын лидери Ким Чен Ын 2 майда бир көрүнүп коюп, белгисиз себептер менен кайра жоголду. Муну Нью-Йорк Пост басылмасы баамдаган деп билдирди Лента Чекит.ру. Ал ошондон бери эл алдына чыга элек, 12 күндөн бери эч кандай билдирүү да жасаган жок деп белгилейт басылма. Балким ал фабрикалардын тасмасын кесип жүргөндүр, бирок биз чын эле ошонун сүрөтү экенин да текшере албайбыз деп айтты АКШнын улуттук коопсуздук боюнча кеңешчиси Роберт Брайан. Акыркы жолу Ким Чен Ындын эл көзүнө көрүнгөнүнө комментарий берип, 2 майда интернет желесинде жер семирткичтерди чыгара турган заводдун ачылышында Ким Чен Ын салтанаттуу тасма кесип жаткан кадрлар чыккан. Өлдү деп айтылган каңшарларга карабастан анда өлкө лидери саламаттыгы чың көрүнгөн. 15 апрелде Ким Чен Ын чоң атасы Ким Ир Сендин туулган күнүн майрамдоого катышкан эмес. Ошондон баштап саясатчынын өлгөнү же оорулуу экендиги тууралуу каңшарлар тарай баштаган. Түндүк Кореянын лидери ордунан тура албай, өз алдынча жакшы баса албайт же чалажан абалда жатат деген жоромолдор айтылган деп жазат Абал Чекит Кейджи сайты. Ал эми 7-нчи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Түрк ишкеринин бизнесин депутат Алмаз Акматов тартып алдыбы аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Мени коркутат бала чакам менен. Эгер мага бир нерсе болсо, бала чакам сизге эманет.
Кыргызстанга Түркиядан келип 11 жылдан бери жеке ишкерлик менен алектенип жүргөн Али Салих Ифлас оолу Бишкектеги ири кафелердин бирин ижарага иштетип жүрүп, кожоюндарына баш аягы 160 миң доллар төлөгөн. Кафенин ээси депутат Алмаз Акматовдун инисине таандык болгон. Эрнис Акматов имаратты баштан аяк оңдоткон соң, аны документтештирүү үчүн ишкерден дагы 70 миң доллар алган. Бирок ал ишке ашкан эмес. Натыйжада имарат мыйзамсыз салынып калганын жүйө келтирип, каражатты дагы кайтарган эмес. Эми түрк ишкерин карызын доолаган учурда коркутууга алып жатыптыр. Мен мунча аренда беретим хозяину. 750 бин доллар акча салдым мен жери. 11 жылда 560 бин доллар аренда бердим. 70 бин доллар азыр сенер үчүн. О, майда чүйдөрө айтмайм да ушу. Мен бүгүнкү кечке муну кайрылган эмесмин, эч кимсе да айткан эмесмин да. Бир тоганыбыз нан жегенибиз, бир чакадан нан жегенибиз. Мен уялаттым да, ама алар уялмайт да. Акча акча дей же жатат. Текширсеңер, Эрнес Акматов. Кечинде уктай алмай калдым. Мен бирок бул коюлган айыптоолорду четке каккан Акматовтор жагдайды сот аркылуу чечүү үчүн түрк ишкерин сотко бермекчи. Маалыматтар чакырып чындыкка дал келбейт, анан биз сотко берген салыш. Жеке ишкер Кыргызстанга келгенде ири өлчөмдө каражат жумшаган. Азыркы тапта Акматовтордун куугунтуктоосу менен банкротко чуруп, Түркиядан насыя алган акчаларын төлөй албай Аргасыстан президент Жээнбековдон бизнесин коргоп берүүнү суранып жатат. Бу 2,5 жыл мурун кафе талкалаганда биз убактыда келдик. Мэрин жардымчысына, мурдаки мэре анан сорандык да, биз незаконный талкаланды мындай дегенде, анан документтерди текширгенде незаконный болгон жерлер алынып салынды. Алынып салындыгандан кийин калган жерлерге документ чыгарабыз дие Хазайка биз айтты, мен чыгартам да калган жерлерге. 2,5 жылда биз алдаттылар. Бунлар буякка бизнес центр кылам дие жаны проект чыгарган. Улуу Кыргыз Республикасынын президентинен, премьер-министринен, депутаттардан мен билем ки, жүрөктөн адамдар бар да бул Кыргызстанда. Мени коркутаттар бала чакам менен. Эгер бана бир нерсе болсо, бала чакам сизге эманет. Кыргызстандын жогорку даражадагы бийлик өкүлдөрү, жогорку кеңештин депутаттары рейдерлик жол менен чет өлкөдөн келген инвесторлордун бизнесин тартып алуусу көнүмүш адат болуп калды. Мындай ыкманы колдонгон жарандар ишкерлерди качырып жаткандыгын айтышат. Мындан улам мамлекетти инвесторлорду коргоого алуусу шарт. Ушундай көрүнүштөр бул, мен ойлойм, бийликтин алсыздыгынан болуп атат да, буларды же өздөрү кошоочулар менен аралашкан үчүн бийликтин отурган бийлик бутагындагылар, ошон ичинде депутаттар деле ошолор аралашкан үчүн бул түп тамырынан жоюлбай атат. Себеби баягы колго таза эмес оңой акча тапкандар бүгүнкү күндө башын көтөрмөк турсун, керек болсо бийликте да отурушат. Кыргызстанда бир гана түрк ишкер эмес, буга окшогон мисалдар өтө көп. Кытай ишкерлери да ири бизнесимди тартып алды деп буга чейин экс депутат Рустам Мамановго карата арыз жазышып кылмыш иши козголгон. Кара кирмеген адамдар бар да бул Кыргызстанда. Сапар Акунбеков, Талант Рысов, 7-нчи канал, Бишкек. Тобо, качан биздин башыбызга ыймандуу, инсаптуу, кудайдан корккон адамдар келет экен? Алмаз Акматов кыргыз элин уят кылбай кайтарып бергиле акчасын бекеринен ыйлап жаткан жок да. Эми инвесторлорду какшата баштадыңарбы? Уят. Бирөөнүн акчасын жеп боздотуп былтыйып кантип жүрөсүңөр Акматовтор? Эми бул каяктагы түрк деп четке какканы калган турбайсыңарбы? Ыйлаганына караганда кыйла эле олтургузганго биздин тойбоз жеп жутарлар. Аттиң, ушуга окшогон адамдардын артынан тээ чет өлкөдө иштеп жүргөн биздин мигранттар кыйналат. Эртең эле ошо Түркиядагы кыргыздарды да ушундай кыла башташат. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-нчи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-нчи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.